Туугандар, ассалам алейкум. Могу видеону бөлүшүп койгула, ушул акмактар көрсүн кылган ишинчи. Мынакей, жегенден кийин, мындайча айтканда, могуларды карасаңар эми, адепсиздик да. Бул деле мындай нарзан суусу Беловодскийде, өйдө жакта. Мындай жегенден кийин бир жагыңарды тазалаганын дагы билгиле. Мына ичиптирсиңер, чичиптирсиңер бул жаккачы. Карагылачы, азыр өзүбүз тазалап коебуз бул жактычы. Бирок мындай кылбагыла, өтө адепсиздик бул, өтө чоң. Самый главный чокусуна, тигинен арзан суусу ушул жерде ушундай беспорядок кылган болсоңор дагы, кылбай жүргүлө. Экинчи кармалып калчу болсоңор, таарынбагыла, бүткүл бүт жака чыгарып таштайбыз. Чын, мындай өтө грязно да, блин. Өзүбүздүн эле жаратылыш. Ушул жака эс алып, суктанып келип атасыңарбы, бир жагыңарды жыйнап кеткиле. Эс алгандан кийинчи чичип эле салып турсуңар. Могул жакты карачы, мыяктын бүт өлүптүр. Булардын баардыгын азыр өзүбүз тазалап коебуз.